Аналитикалық репортаждар ар түрді пикирлер қызықты оқуялар жана серепчилердин көз карашы объективдүү жана так маалымат көңүл борборунда программасында тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган айдабыл пиар радио берүүсүн тартуулайбыз саламатсызбы ободо мен мээрим асаналы айынын башында айрым дүйнөлүк массалык маалымат каражаттарында орусия менен түркия мамлекеттери өз ара мамилелерин жөнгө салышаары жөнүндө айтылган мындай маалымат түркиянын президенти реджеп тайып эрдоган москва менен болгон мамиле учкучтардын катачылыгынан улам бузулганын кийип айткандан кийин пайда болгон эле ал мезгилде эл аралык жана дипломатиялык мамилелер боюнча эксперттер эрдоган кечирим сурайт деп күтүшкөн эмес эске сала кетчү нерсе анкара менен москванын ортосундагы мамилердеги кризис өткөн жылдын ноябр оябр айында турциялык ввстердин орусиялык су 24 төрт атып атып кейін кийин башталган эле орусиянын өнөктөштөрү бұл дипломатиялық мамилелерин суушунан өз пайдасын издей башташқан өз мезгілінде москва тарабынан туркиялык товарларга чекте қойылған соң мындай өксікті иран марокко азербайжан албетте борбор азия өлкөлөрү анын ичинде кыргызстан алмаштырууга даяр екендігін жарыялашты бишкек болсо мындай ыңгайлуу учурдан пайдаланышып Орусиялық туристерді өзіне тартып алуу мүмкүнчүлүгүн да жокко чыгарган эмес салыштыруу үчүн айта кете турган болсок эки миң он бешинчи жылы туризм тармагы кыргыз экономикасына жүз отуз миллион доллар башкача айтканда ички дүн жыйымдын төрт бүтүн ондон төрт пайызын киреше берген орус түрк мамилеси муздаганда айрымдар жогорудагыдай көрсөткүчтү жогорулатуу ыңгайлуу мүмкүнчүлүк түзүлгөндүгүн айтып чыгышкан бирок айрым эксперттер туризм тармагын жакшыртууда башкы көйгөйдү талаптын аздыгы эмес сунуштун сапатынын начардыгы менен түшүндүрүшөт деги эле чет өлкөлүк төрдүнкыргызстанга келүүсүнө эмне тосқолдық кылууда элестетип көрүңүздөр сиз биринчи жолу кайсыл бир чет өлкөдө келдиңиз дейли эң өкүнүчтүүсү сизди адегенде эле көпкө чейин текшерүүдөн өткөрүп жүгүңүздү кыйла убакыт күтүп алып эле сыртка чыга баштасаңыз бейтааныш адам сиз толук түшүнбөгөн тилде сүйлөп сиздин жүгүңүздү колуңуздан өз боюңузда карабай эле жулуп алса кандай абалда каласыз чет жактан келгендерди аэропортто таксисттер ушинтип күтүп алышат golden tulip мейманканасынын башкы менеджеринин айтымында аларга келүүчү коноктор үчүн таксисттердин мындай кылыктары дайыма эле абадан күтүүсүз жана олдоксон болот туристтерди мына ушундай оңтойсуз абалда калтырбаш үчүн мейманкана дайыма өз конокторуна аэропорттон тосуп алуу сыяктуу кызмат көрсөтүшөт ошондо да аларга келген туристтер аэропорттогу таксисттердин орой аракеттерине дуушар болушат ооба бул коркунучту, бирок чындыгында бул өтө ыңгайсыз таксисттердин мындай аракеттерин коноктор аларга бейтааныш адам атайлап эле тийишип жаткандай көрүшөт биз кийин аларга туура түшүндүрүүгө аракет кылабыз башкысы таксисттер коноктордун колунан сумкаларын күч менен жулуп алып аларды зордоп эле машинага салууга аракеттенбеши керек мындай аракет бірінші көрген адамға өтіле одыны одоно жана кыргызстан жөнүндө бірінші биринчи элеси мына ушул таксисттердин аракетинен деп баяндады golden tulip мейманканасынын башкы менеджери стефан бехер кыргызстанга келген туристтердин саны барган сайын өсүүдө анын баары айрым адистер эки миң он экинчи жылы кыргыз өкмөтү тарабынан бир тараптуу кырк төрт чет өлкө жарандарына визасыз эле кыргызстанга келүүгө уруксат бериши менен байланыштырышат мамлекеттик туризм департаменти жыл сайын кыргызстанга келген туристтердин саны орто эсеп менен тогуз жарым пайызга жогорулап жаткандыгын белгилешет ошол эле мезгилде улуттук статистика комитет маалыматы туризм департаментін чиновниктеринин маалыматын четке кагат эки миң он экинчи жылы визасыз режим шарты киргизилгенден тартып кыргызстанда туристтердин келүүсү он биринчи жылга салыштырганга он пайызга жогорулаган ал эми эки миң он үчүнчү жылы бул көрсөткүч тогуз пайызга төмөндөгөн эки миң он төртүнчү жылы туристтердин келүүсү жыйырма үч пайызга жогоруласа өткөн жылы чет өлкөлөрдөн туристтер мурдагы жылдарга салыштырганда беш пайызга көп келген туристтер көбүнчө казакстандан келишет экинчи орунда орусия турат алыскы өлкөлөрдөн болгону кыргызстанга келген жалпы туристтердин санынын үч пайызын гана түзөт ага карабай эле чиновниктер кыргызстанда туристтер визасыз режим киргизилген өлкөлөрдөн көбүрөөк келип жаткандыгын белгилешет бразилиядан кыргызстанга биринчи жолу келген журналист гүлхерме лазанна мындай дейт бир күні мен жумуштан абдан чарчап бир жака барып эс алууну мен Европалық маданиятқа окшош эмес өлкөнүн маданияты менен таанышкым келді. менде кыргызстан Қазақстан сияқты борбор азиялық өлкөлөрдүн тизмеси бар эле алардын ішінен бразилиялықтар үшін болғаны кыргызстанга ғана визасыз келуге мүмкін екен. мындай маалыматты білген соң дароо интернетке кирип кыргызстан туралы маалымат алдым бийик тоолор кооз жаратылышы абдан жакты ошентип бир күні дароо билет алып кыргызстанга келіп қалдым. туристтин айтымында ал үчүн кыйынчылык тилге байланыштуу болду гульхемер жергиликтүү калк эл аралык тил болгон англис тилин жакшы билбегендигин белгилейт иш жүзүндө туристтердин көпчүлүгү ушул тилде сүйлөшөт да менин оюмча кыргызстандыктардын токсон беш пайыз халқы англис тілінде сөйлешпейді тіл, тіл екен музейлерде клубтарда жалаң гана орусча сүйлөшөт экен силердин өлкөдө башқы тил орыс тілі екен бірақ дүйнөдөгү көп өлкөлөрдө англисче испан тилинде сүйлөшөт ошондуктан менин оюмча англис тилинде сүйлөштү үйрөнүш керек антпесе тил маселеси айрыкча орус тилин билбеген туристтер үчүн башкы тоскоолдук болчудай cr компаниясынын иликтөөсү боюнча кыргызстандыктардын 21 бир пайызы англис тилин билишет көбүнчө бишкек жана ош шаарынын жашоочулары бирок сурамжылоого катышкан он адамдын жетиси тилди үйрөнүүгө абдан ынтызар экендиги белгилүү болгон туристтер кыргызстанда көбүнчө мурдагы совет биримдигине кирген өлкөлөрдөн келишет алыскы өлкөлөрдөн атуулдар коопсуздук маселелеринен улам да келишпейт өнүккөн өлкөлөрдүн жарандары үчүн коопсуздук маселеси биринчи орунда турат чет өлкөлөрдө көп чыккан ишкер керим токоевдун айтымында коопсуздук дегенде коомдук тартиптин сакталышынын деңгээлинен эле эмес туристтердин өлкөгө келишинде алардын жеке коопсуздугун сакталышын айтууга болот вот одному казаху мына чек бир казакты жеткиришсе демек он казактын келишине бөгөт коюшат туризмге артыкчылык берген мамлекеттердин баары бангкок сыяктуу өз багыттарын мыкты бөлүп көрсөтүшү керек бангкок дүйнөдөгү эң криминалдашкан шаар болгон анан алар туристтер келген бейиш болобуз деп чечим чыгарышты ошол шаарда топ кылмышкерлер өз ара мушташып жаткан учурда ал жерден турист өтүп кетип жатканын көрүшсө ошол замат таркашып аны өткөрүп жиберишет анткени туристтер менен кандай гана конфликт болбосун күнөөлүү жергиликтүү тургун деп эсептелди виноват всегда становится местный чыңалуу дайыма каражаттын туура эмес бөлүштүрүлүшүнөн улам пайда болот аймактарды жергиликтүү калк тарабынан келген коноктордун коопсуздугуна болгон коркунуч ошол жергиликтүү тургундардын бизнес дайыма бөлүштүрүшү керек деп эсептешкендигинде эки миң онунчу жылдын август айында ысык көлдүн бир айылынын жүзгө жакын тургуну радуга жана карвен пансионаттарынын аймагына короолорун сындырып кирип келишкен алар бул пансионаттын кожоюндары жергиликтүү тургун тургундарнын пансионатка тиешелүү жээкке киришерине чектөө коюшууда деп күнөөлөшкөн туристтер муну өз өмүрүнө карата коркунуч катары кабыл алышкан ошондуктан жергиликтүү калк туристтер аларга кандай пайда алып келип жаткандыгын мыкты түшүнүшү зарыл экендигин айтат керим тем же отелем можно ввести простой налог туристический ошол эле пансионаттарга башка туристтик мамлекеттердегидей жөнөкөй туристтик салык киргизип коюу керек мисалы туристтер күн сайын пансионатка бир доллар төлөйт бул салык ошол райондун муниципалитетинин казнасына түшүп турат бизде ысык көлдө канчалаган конфликттер болуп турат алардын баары айыл өкмөтүнүн пансионаттарга болгон терс мамилесинен улам болууда эгер айыл өкмөттөрү туристтерден күн сайын ошол бир долларды алып турушканда анда алардын туристтерге болгон мамилеси такыр башкача болмок алар пансионаттар қожойындарын бізге стадион құрып бер жолды оңдоп бер деп коркутушмак алар мұйзамды түрді тиешелүү қаражатын алышмак кыргызстанга алыскы чет мамлекеттерден туристтерди көбүрөөк тартуу аракеттенүүсү керек евразиялык аймакта жүрүп жаткан экономикалык каатчылык кыргызстандагы туристтик кызматты экспорттоодон түшкөн кирешенин төмөндөшүнө алып келди башкача айтканда чет элдик жарандар кабыл алуудан түшкөн кирешенин төмөндөшүнө алып келди эки миң он бешинчи жылы туризмден түшкөн каражат эки миң он экинчи жылга салыштырганда төрт жүз он миллион доллар гана көбүрөөк болду ошол эле мезгилде эки миң он үчүнчү жылы туризм тармагынан түшкөн киреше жүз элүү миллионго жогорулаган эки миң он төртүнчү жылы болсо мындай көрсөткүч төрт жүз сегиз миллионго төмөндөгөн мындай көрүнүш качан гана орусияга батыш өлкөлөрү экономикалык чектөөлөрдү киргизген учурга туш келип кара майга болгон баа тездик менен төмөндөп баштаган эң башкы соода өнөктөштөр болгон казакстан жана орусия улуттук валюталар күчүн жоготуп мындай көрүнүш өз мезгилин кыргыз сомуна да тескери таасирин тийгизди ошентип качан гана үй бүлөдө киреше азайганда алар биринчи кезекте эс алуу же ар кандай көңүл ачууга коротула турган чыгымды кыскартууга барышат кыргыз концепт компаниясынын президенти эмил уметалиевдин айтымында туризм тармагын өнүктүрүү үчүн биринчи кезекте саясий чечим керек тагыраак айтканда ачык асман саясаты жүргүзүлүшү зарыл не надо закрываться бюрократическим способом монополия же коррупциянын айынан бюрократиялық жол менен башка өлкөлөрдүн ава каттамдарын токтотуп керек алар менен сүлөшүгө да аракет жасабаш керек болгону бир тараптуу ачык асман саясатын жүргүзүп дүйнөнүн төрт бурчунан учактардын бизге жүгү жана жүргүнчүлөрү менен бизге ээн эркин учуп келүүсүнө мүмкүнчүлүк беришибиз керек мындай аракет бизге ар жүргүнчүлөрдү арзан жана кыска убакытта алып келишин шарттайт ошол эле мезгилде бизге туристтердин келишин көбөйтүп өзүбүздүн башка өлкөлөргө чыгуубузду жеңилдетет ачык асман саясаты учурунда мурдагы визасыз режим киргизген учурда эле улуттук коопсуздук маселеси карама каршы аргумент катары коюлаттво стран самым коротким и дешевым способом учурунда мурдагы визасыз режим киргизилген учурда эле улуттук коопсуздук маселесине карама каршы аргумент катары коюлат иш жүзүндө ачык асман саясатынын жактоочулардын пикиринде бул жерде айрым жергиликтүү компаниялардын жеке кызыкчылыктары чоң роль ойноп алардын каршы аракеттерине буга жол бербейт анткени ачык асман саясаты жүргүзүлгөндө авиакомпаниялардын ортосунда атаандаштык күчөп билеттин баасы төмөндөп кызмат көрсөтүүнүн сапаты жогорулап туристтердин саны көбөйөт мындай учурда жергиликтүү авиакомпаниялар үчүн оорчулук жаралат учурда манас аэропорту маңызы боюнча туңгуюк абалда турат иш жүзүндө транзиттик борборго айланса болот ал үчүн биринчи кезекте эл аралык манас аэропорту бир катар оңдоп түзөтүүгө муктаж маселени чечүү үчүн жеке ишкердик менен мамле мамлекеттин ортосундагы карым катнашты күчөтүү зарыл мындай ыкма стратегиялык объекттерди башкарууга жакшыртууга шарт түзүп мамлекеттик карызын көбөйтмөк эмес дейт ишкер жоодар сейдилканов мы должны поменять наше мнение о өз көз карашыбызды өзгөртүшүбүз өз керек ар бир аба майданы кирешенин булагы катары керек ал жерде дүйнөлүк стандартқа жооп бере турган инфраструктура болуш керек ошондуктан бардык эле өлкөлөр аба майданды эл аралык стандарттарга ылайыктоо максатында миллиарддаган акчаны сарпташат дүйнө жүзүндө мамлекет мындай инфраструктуралык объектилерге ээлик кылышат бирок аларды башкарышпайт биз чет жактагы өнүккөн мамлекеттерди башкаруу натыйжасы мыкты болгон компания тартуу керек экендигин баарыбыз түшүнүп турабыз жеке өнөктөштүк мамлекеттик схема боюнча иш алып баруу керек ал боюнча инвестиция салышат жыйырма отуз жыл иштеткенден кийин объект мамлекетке кайтарып берилет бирок ал мезгилде аба майданын жакшыртууга акча сарптоонун кереги жок алар өздөрү ал аба майданды мыктылашат анткени мамлекетке караганда бизнес мыкты башкарат и они будут раскручивать этот аэропорт аба майдан жакшыртууну талап кылган бирден бир объект ишкерлер жалпысынан кыргызстандыктар жылдан жылга тейлөөнүн сапатын жакшырта баштагандыгын айтышууда